Күнүгө алмашып турат. Лондондун эмеси менен покупка продажасы 1 граммдан баштап 1 килограммга чейин электронный. Анан кийин бул курстан кийин компания кандай иштейт, график работы ошол жерде алмашып чыгат турат. Пока бир эле магазин бар. Сатып алуусу 8000, сатып алуусу канча экен? 8400 бирдеке экен, 1 граммы 8429 грамм, продажа 8471, а покупка кайра силер аласыңар? Ооба да. Саткан. Негизгиден ошол. Мисалы, клиент кайра өткөрсө, келип аласыңар, а кайра сатканы 400. МВД Саламатсызбы? турат, бүт камера менен чыгып турат. Бул 1 грамм, 2 грамм, 5 грамм, 10 грамм, 100 грамм, 50 грамм унции и 20 грамм. Анан килограмм. Мына килограмм мондай кылып жасадык, сертификаты менен. Жакшы, 1 килограмм. 1 килограмм. Бүт алып чыгабыз десе, эмесинде жазып беребиз. 1 килограммды деле сатып алса, анан кайра келип, бир, мисалы, жарым жыл, бир жылдан кийин кайра келип сатам десе, кайра эле аласыңар, э? Ошо курс менен ала бересиң. Текшерип алып туруп ала бересиң. Эгерде анализаторубуз бар, тетиги. Ошону жаңы алып келдик, аппарат. Ачылгандан баштап канча суммага алтын саттыңар? 50 миллион 50 саттык. миллион сомго. 50 миллионго саттык, где-то 3 миллиондон көп таза киреше алдык. Таза киреше. Ооба. Бир ай болду ачылганыңарга? Бир ай болду. Бир айда 50 миллион, 3 миллион таза киреше. Значит, дагы көбөйсө, 12 айда канча аласыңар ошондо? 50-60 миллиондун тегерегинде таза киреше алат экенсиңер да ошого. Ооба. Эсиңердеби, мен баягы 2 жыл мурун Улуттук банкка ушундай кылып саткыла дегенде, алар чыгарып, анан көп сата албай коюшкан да, анткени паспорт менен деп койгон. Азыр силерде паспорт жок эле сатасыңар да, каалаган жарандар келип эле сатып ала берсе боло берет, э, каалаган көлөмдө. А чет өлкөлүк жарандарчы? Чет өлкөлүк жарандар деле алып. Алып атабы? Алар сатып алса, мисалы, а өз өлкөсүнө, мисалы, кошуна өлкөлөр алып кетебиз десе, свободно чыгарып кетеби, эркин чыгарып кетеби же Ооба. бажы немелер төлөш керек? Ограничение жок. жок. Андай, анткени жок. Даяр изделие да, туурабы? Ооба, изделие. Анан бирок Дүкөндөн сатып алат. Баары бир кайрылып койдук өкмөткө, бир иретин жасап бериңиздер депчи. А так ограничение жок экен. Ограничение жок бекен? Жок болуш керек да өзү. Себеби дегенде, биз баары бир эле чогулган алтынды, өлкөдөн чогулган алтынды Улуттук банк же силер Кыргыз алтын сатып алып туруп, анан баары бир чет өлкөгө алып барып сатып келип атпайбызбы. Андан көрө бул кичине кымбатыраак кетет да. Кымбатыраак, ооба. Биржадан өйдөрөөк кетет, туурабы мындай? Өйдө. А биз дүйнөлүк биржага алып барсак, мындан арзан сатабыз да граммын, мисалы, туурабы? Ооба, 3%ке арзан болот. 3%ке арзан болуп калат. 3% жанагы. Ошон үчүн чектебегиле да, чектебегиле ошон үчүн. Мисалы, ошол 2 жыл мурун, азыр алтын көтөрүлүп атат да, эми алтын түшпөйт да, көтөрүлө берет. 2 жыл мурун 1 килограмм алтын сатып алып койгондо, мисалы, биздин бай жараныбыз 2 жылда канча үстүнө кошулду ушу 1 килограмм алтынга? Канча таза киреше Бүгүнкү табат? курс менен азыр уже мына. 2 жыл мурун, 22-жылы алтын алып койгондо 2 889 000 же болбосо 34 000 доллар үстүнө пайда көрмөк. 34 000 1 килограмм. 1 килограммдан эле 34 000 доллар. Мына эми ошон үчүн биздин баягы мыйзамды да кабыл алып бербедик белек, байлардын баягы легализация боюнча деп. Азыр 31-декабрга чейин да узартып койдук, эми баары легализация кылып алсын деп. Ошолорго айтышыңар керек: мына, эгерде 1 килограмм алтынды 2 жыл мурун алып койгонуңарда, 34 000 доллар жөн эле үйдө жатып эле, үйүңөрдө сейфте жатып эле 34 000 доллар үстүнө кошулуп калмак деп, мисалы. Бир квартира экен. Бир квартира. Бизде байлар көп да, байлар көп. Алар 1 килограмм албайт, 10 килограмм алат, 100 килограмм алчулар бар, мисалы да. Алып эле жөн эле үйүнө сактап койсо, мисалы, доллар менен, сом менен, валюта менен кармабай, алтын менен кармаса, пайда тапмак экен да. Мына бул 96-жылдан баштап алтындын динамикасын алдым. Көрүңүз, өзү эле келатат, өзү эле келет, бир аз токтойт. Мындан дагы өсөт, анткени дүйнөдө алтындын эмеси, талабы көп да, күндөн күнгө көбөйүп атпайбы, потребность. Ошон үчүн талап болгон сайын өсө баштайт. Алтындын кору жалпы дүйнөнү алганда улам улам кендер азайып атат. Алтындын талабы болсо, суроо талап көбөйүп атат, тескерисинче. Бул жерде мына баарын анализ кылып койдук. Мына 1 килограммдан 34 000 доллар болсо, мисалы, 100 грамм алып койсо, 3400 доллар жөн эле. Жөн эле 2 жылда үстүнө кошуп, үйдө жатып эле. Үйдө жатып эле. Акчаларын болсо ячейкаларда, чет өлкөлөрдө, анан үйдө кармап жатат, туурабы, валюта менен. А алтын менен кармаса, алтын да өзүбүздүн ичибизде калат, Кыргызстандын ичинде, и баасы да өсөт, пайда берет да. 2022-жылы 4 429 000 экен болгон экен, 742. Азыр 23-жылы 5 000 384, азыр 7 миллионго чыкты. Акыркы бир жылда аябай өстү. Жакшы, ийгилик. Жакшы. Жакшы иштегиле, сак болгула. Ким кайтарып атат биякта, МВД? Бул жерде МВД тигил жерде отурат. Анан кыскача тигил жерден киргенде бул жерден камерада көрүнөт. Анан ал сотрудник киргизет. Бирден көп кишини киргизбейт. Бир киши бул жерге киргенде эшик жабылат. Ал кирип соода кылып кетмейинче башка эч ким кирбейт. Күтүп турат. Күтүп турат. Эч ким көрбөш керек ким канча алып атканын. Ал алып кетет. Тиги накопительге чыгат, бияк жабылат, ал ары чыгып кеткенден кийин гана кийинкиси кирет. Ошондой система кылдык бизчи. Туура. Бири бирин көрбөсүн. Сак болуш керек да, сак болуш керек. Анан МВДнын сотрудниги бул жерде отурат, бүт камера менен эметилген. Анан бул жерде заведующий магазинди устап отурат. Бул дагы дополнительно жардам берип турат. Камера бул жерге да чыккан. Бул жерге кичине немерээк болсо, бул жардам берип, жана крупный партия алганда неметкенде жардам берип өзү. Тиги жерде болсо информационный табло, келип кантип сатып алат, таанышып алса болот. Жакшы. Жакшы, ийгилик анда.